Апалар карыса дагы, кызынын үйүнө же болбосо келининин үйүнө, баласынын үйүнө батып кетет экен кээ бир мезгилде. Неге дегенде, тамагын жасап, кийимин тигип, баласын багып, бир буручка апалар батып кетет экен. Бирок ата байкуш 60-70 жыл иштеп жүрөт экен да, сыртта үйүм, үйүм деп сыртта иштеп жүрөт экен дагы, ата байкуш келип турупчу, атанын кадыры баркы кылган иши билинбей калат экен. Баягы байкуш ата 60-70ке келгенде үйгө келет экен дагы, үйдө же кийим тигейин десе, кийим тиге албайт байкуш, же бала багайын десе, балага бага албайт, же тамак жасайын десе, тамак жасай албайт. Ата байкуш үйдө кор болуп калат экен. Келиндин көзүн, баланын көзүн жалдырап, тигил урушуп ийбесе экен деп, эне деле ошондой болуп калат экен. Урушуп ийбесе экен деп туруп, келиндин, ошол жердеги үйдөгү баланын, кыздардын, неберелеринин көзүн жалдырап карап калат экен. Анысы кандай, Кудайым аталарды, апаларыбызды жалдыратпасын. Урматтуу бир туугандар, кимдин атасы болгон болсо, энеси болгон болсочу, энеси болгон болсо, бактылуу экенсиңер, бактылуу адамдар экенсиңер. Кимдин энеси, атасы болгон болсо, анын бейиши үйүндө экен, үйүндө, үйдө турат экен бейиши. Бейиште эшик бар экен, ата, апа деген эшик бар экен. Ата, апасы өткөндө, апа деген бейиштеги эшик жабылат экен, атасы өткөндө, ата деген эшик жабылат экен. Мен бул нерсени жашадым. Кичинекей кезимде, 7 ай кезимде атам өтүп кетиптир, бирок апанын колунда чоңойдум. Мен жашадым. Апа 97ге чыкса дагычы, 97ге чыкса да, баары бир апа экен. Чынын айтайын, жалпы баардыгыбыз ойгонуш керек бул нерседенчи. Апанын ордучу эч качан толбойт экен. Ыр жазасың, могу толбойт. Андан кийин апанынчы тасписи, апанын жайнамазы бар го, апанын жоолугу жетишпейт экен. Ал монеки жүрөгүңдөчү түбөлүк жанагы чын экен да. Апа сүйгөндөчү, ата сүйгөндө күч менен сүйөт, апа сүйгөндө жүрөк менен сүйөт дейт. Анан анысы кандай, апа менен биздинчи ортобузда апа менен жүрөк туташ экен, ата менен жүрөк туташ экен. Айланайын жаштар, могу жердеги жаштар, келиндер, силерге айтабызчы: келиндер, үйүңөрдө апалар болгон болсо, аталар болгон болсо, жакшы карагыла, батасын алгыла. Силердин балким бейишиңер ошолордун батасы. Башка миң миң намаздарды кылышыңар мүмкүн. Намаз окуба деген кеп жок, орозо кармаба деген кеп жок. Орозоңду, намазыңды карма, азылыгыңа бар, бирок атаңдын, апаңдын батасы менен түп түз бейишке киришиң мүмкүн да. Ошондуктан апалар кор болбосун, аталар кор болбосун. Урматтуу бир туугандар, апа бейиштин эшиги болгон болсочу, ата бейиштин эмнеси, ошол эшиктин туткасы болот экен да. Тутка менен ачып кирмейинче, тутка болмоюнча аны ачып кире албайт экенсиз. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, могу жерде отурган аталар, апалар, силерге чоң рахмат. Бизди тарбияладыңар, өстүрдүңөр, бирок дагы эле сезбей келет экенбиз, билбей келет экенбиз муну. Ошондуктан жаштар, айланайын, могу жерде отургандар, атаңар менен урушуп атсаң, энең менен таарынышып аткан болсоңчу, бар, дароо бар дагычы, элдеш, батасын ал, колунан өп, бетинен өп. Бир байке айтат: силер келип туруп сабак бергенде дейт, атамды ушунча болуп дейт, ушунча жыл болуп туруп дейт, атамдын колунан өбө элек болчумун дейт, бетинен өбө элек болчумун дейт. Атам кичине кырсыраак киши эле дейт да. Анан силер келип да, Египеттен келип, 2003, 2004, 2005терде сабак берип баштаганда, ичимде күрөш баштады дейт. Ушундай күрөш башталды дейт. Атамды барып, бир барган сайын бир колунан өбөйүн деп туруп, бирок напсым кой бербейт дейт да. Атанын колун өпкөнгө напс кой бербейт дейт. Карасаңыздар, дин болбосо, биз каяка барабыз? Дин болбосочу, жаныбардан жаман болобуз, ата эне ким экенин билбей калат болчубуз. Бирок ошол байке айтат: бир күнү дейт, ушундай келдим дейт, келип туруп атамдын дейт, ушундай келип туруп, колунан барып туруп, кучактап, бетинен өп туруп, колунан өпкөндө дейт, ушундай бир ый келди дейт, чыдай албай ошол жерден ыйладым дейт. Ошол жерден мен бир кандайдыр бир күчкө ээ болдум дейт. Караңсаңыздар, анан ата деген ата, апа деген апа. Ошон үчүн атаны да атадай билели, апаны да ападай билели. Бүгүнкү ушул пайгамбарыбызга арналган куттуу айыбыз куттуу болсун, кечебиз куттуу, берекелүү болсун. Пайгамбарыбыз эми айтып отурсак, сөз жок. Сени, пайгамбарыбызды Алла Таала айтат, сени ааламдарга дейт. Ааламдарга, карасаңыздар, бүткүл ааламдарга мээрим катары, мээримдүүлүк кылыш үчүн жөнөттүк дейт. Жаныбарга, адамга, апага, атага, жанагы чыгып аткан өсүмдүктүн баардыгына, бүт баардыгына мээрим. Жин шайтанга, жинге, карасаңыздар, жинге дагы, бүт баардыгына мээрим болуу үчүн, мээримдүүлүк кылуу үчүн жөнөттүк дейт. Карасаңыздар, пайгамбарыбыз жөнүндө айтып отурган болсок, түгөнсүн. Сөз түгөнбөйт. Эгерде пайгамбарыбыз ушул динди жайылтып, исламды жайылтып, ата ким экенин, апа ким экенин, тууган кошуна ким экенин бизге түшүндүрбөгөндө, биз атанын да хакын, апанын да хакын билбей калат элек. Атасы барлар, дагы бир жолу айтам, апасы барлар, бактылуу экенсиңер. Өтүп кеткендер болгон болсо дагы, өтүп кеткендер болгон болсо дагы, дагы эле кеч эмес. Апаңдын атынан садака бер, апаңдын атынан ажыга бар, атаңдын атынан ажыга бар, садака бер, апаңдын атынан мектеп, мечит, медресе сал, больница сал. Эгерде чын эле жаның күйүп калган болсо, ушундай нерселерди кылган болсоң, сөзсүз түрдө Кудайым жеткирет. Кудайым баардыгыбызды апаларыбыздын, аталарыбыздын акысын билгендерден кылсын. Рахмат баардыгыңыздардан. Ассаламу алейкум.